Арбаңыздар, достор, бул Каракол ТВ каналы. Алейкум ассалам. Канча сурап атасыңар, я? Алынды? Канчага алынды? 11ге. Жакшы экен, э? Бүгүн 5-ноябрь, достор. Кечки баалар чыккан, эми азыр күндүзгү бааларды бир сире. Алындыбы же сатып атасыңарбы? Чейсиң эмессиңби? Ээси жок экен, достор. Азыр 11ге сонун кой алыныптыр. А муза канча экен, я? Жакшыбы? Жакшы. Силер жазган комментарийлерди окучубуз. Канча сурап атасыңар? 16 деп атам. Ургачыбы? 13, 12ге бере аласыңарбы? Же ойлоносуңар? Жок, андай болбойт. Канча берди? Реальный. Реальный мен алдым, реальный. Канча калды? 14. 14 алды. Сатып атам да 16. Өтүп кетсе деген ой менен, э? Максат. Болбосо үйгө алып кетебиз деген. Жакшы. Кандай иштеп келди? Мына, достор, биздин Сахалинден көрүп жүргөн катталуучубуз. Жакшы, рахмат. Рахмат. Канчадан экен, я, койлар? 7ден болуптар. 7ден, э? Коруктар жакшы экен. Булар канчадан экен, я? 10дон 15ке чейин, кочкорлор 30дан. 10дон 15ке чейин. Кечкиге караганда жакшы экен күндүзгү базар. Традицияны бузбай, аппапакай кроссовканы кийдик, достор. Канчадан экен, яшап? 11ге экөөнү. Экөөнү 11ге. Экөөнү 11ге экен. Бияктын радиорубкасы иштечү маселе кандай иштеп калды? Канчадан экен, я? 100дөн, 100дөн. 100дөн? Бул линиялары кандай мунуку? Номер телефонуңарды айтып койгула. 702 37 97 11. Жакшы экен, достор. Кимге керек болсо, азыр жогоруда айтылган номерге. Каракол ТВ. Каракол ТВ. Кайрылгыла да. Абдан жакшы. Кечинде базар кымбат эле. Азыр буюрса шүгүр баалар болуп калыптыр. Канчадан болду, я? 90дан болуптур. Канча болду, я, байке? Бул билбейт экен, жөн эле чыгып барды. Канча экен, я, байке? 35 экен, достор. Бул да жакшы кочкор экен. Бирок жанакы 100 миңдиктер действительно мощный экен. Канча болду, я? Өзүңдүкү эле экен. Кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшы. Ден соолуктарыңыз жакшы? Жакшы. Тырнактарды бир көргүлө. Канчадан экен, я, дос? 24төн ургачыбы? Канчага бересиңер? 22ден бересиңер, э? Канчадан экен, я, дос? 27. Ургачыбы бул да? Канча беришти, я? 25. Реальный баасын 25 көрүптүр. Эркек бургачыбы? Эркек. Канча экен? 25. 25. Канча экен, я, дос? 38 ургачыбы? Бул канча ай же жашпы? Жазга 2 жаш болот, 1,5 жаш. Жакшы, рахмат. Канча экен, я, байкеси? 28ге берип салам. Ургачыбы? Ургачы. Канча берди базарга? 27. 27. Ушунда 500 сомго ойноп атыптыр. Арыча берип. Достор, уйдун баалары, жылкынын баалары кечки түнкү видео менен чыккан. Азыр мына мындай эле жолду кыскартып өтөлү. Бир сыйра азыр биякты бир көрүп коелу. Канчадан экен, я? 47. 47? Жакшы экен, жакшы экен. Кандай суроо, жакшы? Канчадан экен, я, бул эркек, я? 30 болот. 30 саркыч? 28. Ургачы ал. 30. Канча экен япы? Бул канчанчы тууту? Канчанчы тууту дейм? Тууту эмес, кунажын. Кунажынбы? Жакшы экен, достор, жүзгө чоң. Чоң кунажын экен. Состояниясы. Күндүзгү базар. Эл көп, мал көп. Базардын ичи адаттагыдай эле баткак. Канча экен я? Ургачы? 33. 33. Канча беришти я? 30 берди. Бербей койдум, анан 30га берем кайра дегендейчи. 30га берет экен. Реалдуу баасы. Канча экен я, байкес? Я. 35. 35 ургачыбы? Муну канча деп атасың? 35ке ургач экен. Сиздики да ургачыбы? Бири ургач, эки эркек. Эркектерин канчадан сурап атасыздар? 70ке берет. Экөөнү бири. Ургачынычы? 27. Ургач 1 жашка жакындап калгандарбы? Ошо 6-7. 6-7 ай. 28ге ургачысы, эркектерин 35тен экен. Канча экен ал эркекке? 32. 32 экен, достор. Көбүңөр бааны кайталап айтып тур дегениңерге мына кайталап айтып атабыз, 32. Жакшылап угуп алгыла. Канчадан экен я? 19дан берем. Ургачыбы? Ооба. Төртөөнү теңби? Ооба. Мына 19дан берет экен. Достор. Канча экен я уй? Эмне аласыңыз? Канча экен? Кандай керек? Жок, канча сурап атасыздар? 76 деп атабыз. Канча беришти, бердиби? 70. Баласы эмне, ургач эркекпи? Эркекпи? Канчанчы тууту бул? 76 деп атышат. Торпогу эркек экен. Анан сүйлөшсөңөр болчу дейм. Канча экен эба эке? 48ге берем. 48ге? Эркек жакшы экен. Канчадан экен силердики? Майрамбек, кандайсың? Жакшы. О, ушул торпоктор мощный болот. Породасы да кош. Канча сурап атасыздар? 40тан. Эркек ургачы. Ургачы. Бердиби базар? Качан келдиңер? Базар бербей эле мындай. Аябай эле. Түн келдиңерби же жакында эле келдиңер? 8де келдим. 8де? Жакшы. Эмеде жайлоого чыкпайын, жайлоодон табайын. Ха, жакшы экен, достор, 40тан. Кой, соодаңар болсун, э? Ооба, жакшы. Жакшы, жакшы. Бүгүнкү баалар, достор. Азыркы эки ургачында акыбалы жакшы экен. Канча экен эркек? 36 атам экен. 36 канча берди? Я. Канча берди? 33 берип атат. Канча ай? 8-9 ай го дейм. 8-9 ай. Өзүңдүкү же алдың беле? 8-9 ай. Канча экен эбайка? О, мүйүзү сынык канча экен? Сен тартпай эчки. Мүйүзү сынык канча экен? Мен алгам. Канча калдылар? Канча экен ата? Мен сурап атам 45, түшөбүз. 45 сурап атасыңар, э? 40 бериштиби базар? Берди. Берди. Жакшы, жакшы. Бүгүнкү малдын көбүнүн состояниялары. Канча экен эркек? 36. 36 экен, достор. Жакшы, жакшы. Базар бүгүн. Достор, каналга катталабыз. 8000 катталуучудан аштык. Канча экен я? 30. Ургачыбы? Канча ай? 7-8 ай го. 7-8 ай. 30га ургачы, 7-8 ай. Канча экен, байке? Ургачыбы, э? Булчу? 28. Ал деле ургачыбы? 20, 28 экен. Канча экен, дос? 18 берем. Ургачыбы? Ооба. Канча берди базарда? Иә. Канча беришти реальный? 18 берген, бирок анда 20 деп туруп алган. Жакшы, бере салсаң болмок экен 18ге. Азыр бияктан бир аз койлорду тарталы. Ошо менен карайм. Эркек канча экен, я? 30. 30 экен, достор. Жакшы. Канчадан экен, я, ата? 23төн. Ургачыбы? Могу экенин сурап атам. Артыларды 19дан. 20дан бере саласыздар экөөнү. Жок, 20дан 21ден берип салайын. 21. Негизи 20 бердиби базарда? Берип атат. 21ден берсе бербей атат. Рахмат. Жакшы. Канчадан экен, я, койлор? Козу. Козу канча экен ошо? 9. 9дан. Канча экен, я, байке? Болор 9,5. Арашан аралаш сыяктуу го. 9,5. Мына бүгүнкү базар кыскача ушундай, достор. Биз сиздерге карап түнкү базарды да чыгардык. Түнкү базар 16 мүнөт тартылды. Жылкы, уй, ой, торпок, жалпы баалардын баары камтылган. Анан азыр күндүзгү баалар салыштырмалуу. Достор, 8000 катталчу болдук. 10 000ге чыгаралы. Жарнама боюнча 554 770 789 номерине кайрылсаңыздар, биздин каналга жарнама берсеңиздер болот. Жана бул номерге эле биздин көрүүчүлөрдүн көбү справочныйга чалгандай эле чалып атасыңар. Аныңарга да рахмат. Чалып, ой, иним, тиги кандай болду, бул кандай болду деп. Рахмат. Бул биздин обратный связь сиздер менен албетте болот. Адаттагыдай эми азыр унаа базар чыгарабыз. Анан чөптүн баасы. Түнкү базарды уже көрө берсеңер болот.